Салам, салам, достор, туугандар! Күндөгү түштүк жээгиндеги эң эле жакшы көргөн точкалардын бири, жерлердин бири, Тоң айылына жетпей Кадыршадан чыкканда жер. Жыйынтыктоочу сөз катары айткым келет: шайлоо бүттү, жыйынтыктары чыгат. Бирок мен командама терең ыраазычылык билдиргим келет. Чакан убакытта, кыска убакытта, чакан команда, чакан бюджет менен абдан чоң ийгиликке келдик. Биз добуш сатып алган жокпуз, биз тамак аш таркаткан жокпуз, биз алдаган жокпуз. Биз мындан мурунку мен адилеттүүлүк, акыйкаттык, чындык үчүн күрөшкөнүмдүн натыйжасы катары элиме чыктык. Мыйзам жолунда так, ачык иштедик. Мен ар бириңер менен сыймыктанам. Ар бириңер өзгөчөсүңөр, жүрөктөсүңөр. Көрдүңөр, чындыктын күчү бар. Биздин шайлоочулардын жүрөктөрүнөн орун алдык. 3,5 миң шайлоочу болсо дагы, бирок бул да жетишкендик. Ушунча кыска мөөнөттө, ушунчалык тоскоолдуктар менен, чакан бюджет, чакан команда, кыйынсыңар да, кыйынбыз. Жүрөктөгү үмүт отун жандандырдык биздин элибизге. Жаштарга дагы мен айтып кетет элем. Мен өзүмдү дагы, тарыхымды, өзүмдүн тажрыйбамды, мен негизи ким экенимди окуп көрсөңөр, чынында жөнөкөй үй бүлөдөн, карапайым үй бүлөдөн, 90-жылдары жакырчылык көргөн үй бүлөдөн чыгып, өз күчүмө ишенип, ушул 40ка чейин бүт болгон күрөш, бүт болгон иш аракет, бүт болгон жеңиш, жетишкендиктин баары өзүмдүн күчүм менен. Албетте, бул мүмкүн. Мен ушул айылдарды кыдырып, чынында биздин жаштардын көзүндө от өчкөнүн көрүп, сүйүү, жандануу, мындай жашоого болгон шыктануу жок экенин көрүп капаланам. Болбойт. Сураныч, ар бирибиздин колубузда, ар бирибиздин ийгилигибиз, биздин жашообуздун сапаты. Сураныч, күрөшкүлө. Ар бир мүнөт күрөшүшүңөр керек, ар бир мүнөт аракет кылышыбыз керек. Кызбызбы, эркекпизби, айырмасы жок, кандай үй бүлөдөн чыкпайлы. Сөзсүз түрдө тууган тааныш, сөзсүз түрдө байлык кереги жок бул жашоодо. Ток пейил болуп, өзүңөрдүн ордуңарды табышыңарга аракет кылышыңар керек. Урунуп беринип алыш керек жашоодо, коркпош керек жашоодон, жашоону жакшы көрүш керек, жашоону шыктануу менен кабыл алыш керек, кандай гана кыйынчылык болбосун. Ар бир кыйынчылык бизди күчтүүрөөк кылат. Ошон үчүн ар бир тажрыйба, ар бир жыйынтык — бул Кудай Таалам берген буйрук. Мен командама дагы бир ирет терең ыраазымын. Сураныч, ошол жүрөктө пайда болгон, ушул элдин арасынан сурулуп чыгат го биздин кыргыз кара кызыбыз, кыз айкалыбыз, биздин атыркабыз дегендер, сураныч, жүрөктөгү үмүттү, жүрөктөгү отту өчүрбөңүздөр. Бул бир гана башталыш. Биз абдан чоң ийгиликке келдик, абдан чоң жетишкендик. Ар бириңерди жакшы көрөм. Ар бириңерде ошол үмүт отун, жалынды сактап, жакындарыңарга, өзгөчө жаштарга бергиле. Жаштардын жүрөгүн, көздөрүн, жалынын отун күйгүзүшүбүз керек. Жашоодо баардыгы мүмкүн. Мен ошого мына өзүм да үлгүмүн да. Мисалычы, мен ишенем, баардыгы мүмкүн. Бир гана каалоо, тырышчаактык, аракет. Уктабагыла, сураныч, туугандар, ичпегиле, бири бириңерди урушпагыла, кыздарды, айымдарды, жаш балдарыбызды сабабагыла. Сураныч, арак, ар кандай жаман терс көрүнүштөр, уктамай түшкө чейин, жалкоолонмой, анан кийин эптеп шылтоо кылып, баары күнөөлүү, бийлик күнөөлүү, мамлекет күнөөлүү, дүйнө күнөөлүү, мен гана бир апапакмын дегенден болбойт. Бул баары шылтоо. Сураныч, аракет кылыңыздар, таң атпай туруп, оокат кылып, сөзсүз түрдө кара жумушка гана эмес, кайра эле кредитке эмес, миграцияга эмес, шыктануу менен жашоодон өзүңөр ордуңарды издегиле. Табылат, ар бирибиздин өз ордубуз бар бул жашоодо. А биз, менин командам ишендире алган ар бир ушул 3,5 миңге жакын ысык көлдүк туугандарга: жүрөктөгү отту өчүрбөңүздөр. Үмүт болуш керек, шыктануу болуш керек, жашоону жакшы көрүшүбүз керек. Балдарыбызга жол ачалы. Эң башкысы, ар бир айылдан ушундай татынакай, сонун жаш инсандарды, кыздарды, балдарды, эжекелерди, байкелерди таптым. Терең ыраазычылык. Андан кийин мен үчүн бул чоң тажрыйба. Дагы бир жолу тоңдон жакшы команда табылып, өздөрү иштешти. Буюрса, Кенжебек аба менен Рыскул, Алтынай, Айгерим. Жети өгүздөн болсо, тилекке каршы, билесиңер, шайлоо убагында мени саткан төрт абам болду. Бир мындай жаныма туруп бере турган. Бекем позицияда туруктуу, сатпаган, тилекке каршы, мырза табылган жок. Анан жети өгүздү өзүм башкардым. Ошол ушуга чейинки болгон тажрыйбам, ушуга чейинки болгон акылым, билбейм, шыктарым баардыгынын негизинде ошол компанияны өзүм башкарып, өзүм тейлеп, өзүм текшерип, өзүм мониторинг, көзөмөл жүргүзүп алып барганга жетиштим. Мени менен иштешкен Нарочка, Мунара, Нурия, Канат, Доктурбек, Азамат, Максат, Нурлан, терең ыраазычылык. Балдар, ушул тоңдогу команда, ошол жети өгүздөн дагы менин алдымда иштеген балдар тез тез тезден эле үйрөнүп, тез тез тезден эле мен айткан форматка көнүп иштешкендерине терең ыраазычылык билдирем. Көрдүңөр, амбиция болуш керек, дух болуш керек, ишеним болуш керек, ошондо жеңишке келебиз. Ошондо жашоону биз жакшы жагын гана көрүп, ийгиликтерин көрүп, жыргалын көрүп, башка адамдарга дагы үлгү боло алабыз, жакшылыктарды тартып алабыз, кызмат кыла алабыз. Бул дагы эң башкы баалуулук мен үчүн: кызмат кылыш элиме, ушул чындык үчүн, адептүүлүк үчүн, адилеттүүлүк үчүн. Анан кийин ишенгиле өзүңөргө. Мына, мен менен 2 ай иштешкендер аракет кылсак, мүмкүнчүлүк бар, жетишет, Кудай Таалам колдойт. Анан бул башталышы, жаңы тарыхты, кыргыздардын жаңы тарыхын бетин, жаңы тарыхын баштайлы дегенбиз. Балким, ушул 3,5 миң адамдын ишеничи, жүрөктөгү оту, жалыны, шыктануусу кийинки жакынкы убакыттарда болгон өзгөрүүлөргө түрткү болот. Мен болсо дайым даярмын, Атыр Абдрахматова, мен даярмын кызмат кылганга, акыйкат, чындык, адептүүлүк үчүн күрөшкөнгө. Бул менин баалуулуктарым экенин баарыңар түшүндүңөр. Ысык Көлүм кереметтүү жер. Бири бирибизди сактайлы, бири бирибизге мээримдүү, жагымдуу, мындай боорукер мамиле кылалы. Анан сураныч, урушмай жок, көрө албастык, жамандаган, ушак интригадан алыс болуш керек. Уктабайбыз, иштейбиз, таң атпай турабыз, шыктанабыз, изденебиз. Жашоо сонун. Ошол менин командам, терең ыраазычылык. Ар бириңер жүрөктөсүңөр. Мен дагы ушул жүрөктөн орун алам деп келгем, жүрөгүңөрдөн орун алдым деп ишенем. Ак тарап утат баары бир, чындык, адептүүлүк, адилеттүүлүк бул жашоодо утат. Анан кийин мынакей менин кереметтүү сүйгөн бир точкам, жакшынакай жер. Келип, сөзсүз түрдө күч кубат алып, сөзсүз түрдө өзүңөрдү шыктанда турган жерлерди, адамдарды, инсандарды тапкыла. Каракол, Айзада, Мээрим, Кубат, Анара, салам, терең ыраазычылык ар бириңерге. Команда, көрүшкөнчө, иштейбиз.